Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевди статусунан ажыратуу жөнүндө Жогорку Кеңештин токтомунун долбоору. Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевдин Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин экинчи бөлүмүндө каралган кылмыштын белгилери бар. Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевди статусунан ажыратуу жөнүндө Жогорку Кеңештин токтомунун долбоору. Баяндамачы Жамшитов Өткүрбек Асылбекович. Ортоңку трибунага келесизби, Өткүрбек Асылбекович? Урматтуу депутаттар, бир аз тынч болсоңуздар. Урматтуу Дастанбек Артисбекович, урматтуу депутаттар, 2019-жылдын 21-июнунда менин атыма Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевге каршы аны статустан ажыратуу үчүн күнөө коюу жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019-жылдын 20-июнундагы номер 3138 токтому жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019-жылдын 13-июнундагы 3122 токтому менен түзүлгөн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин убактылуу атайын комиссиясынын корутундусу Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде кылмыштын белгилери бардыгы жөнүндө корутунду берүү үчүн келип түшкөн. Аталган корутунду тогуз пункттан туруп, атайын комиссиянын чечими менен алты пункт боюнча күнөө коюу негиздүү деп табылган. Биринчи, атайын комиссиянын корутундусунун биринчи пунктунда экс президент Атамбаев Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде баардык бийлик бутактарын өз кызыкчылыктарына колдонгон, уюшкан кылмыштуу топ түзгөн, анын режимине каршы чыккан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын, судьяларды, коомдук ишмерлерди, ошондой эле журналисттер менен жалпы маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн куугунтуктоого алган жана репрессиялаган деген күнөө коюу боюнча тергөө органдары тарабынан Сарыгулов, Асанов, Кадыров жана Карыбековдор Кыргыз Республикасынын бийлигин күч колдонуу менен басып алууга даярданышкан аракеттери үчүн айыпталышкан. Жүргүзүлгөн тергөөнүн жана чогултулган далилдердин негизинде жазык иш сот органдарына кароо үчүн жиберилип, биринчи, экинчи жана көзөмөл инстанцияларынын өкүмдөрү менен коюлган айыптар күнөөлүү деп табылып, ар кандай мөөнөттөгү эркиндигинен ажыратууга жазаланышкан. Ушундай эле кылмышты жасоого даярдык көрүшкөн Талгарбеков, Колубаев, Калматов, Султанов жана Гусевдер жазык жоопкерчиликке тартылышкан. Айыпкерлердин кылмыштык топто аткарган ролдоруна ылайык тийиштүү кылмыштардын курамдары боюнча айыптар угузулуп, жазык иши соттун кароосуна жиберилген. Белгилей кетсек, Талгарбеков, Колубаев, Калматов, Султанов жана Гусев, Сарыгулов, Асанов, Кадыров жана Карыбековдордун кылмыш иштери баардык соттук инстанцияларда каралып, жыйынтыгы менен айыптоо өкүмдөрү кабыл алынып, күчүнө кирген. Демек, тергөө аракеттери мыйзамдуу деп табылган. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 100-беренесинин биринчи бөлүмүнө ылайык соттордун мыйзамдуу күчүнө кирген актылары баардык мамлекеттик органдар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, юридикалык жактар, коомдук бирикмелер, кызмат адамдары жана жеке адамдар үчүн милдеттүү болот жана республиканын бүткүл аймагында аткарылууга тийиш. Талгарбеков, Асанов, Калматовдордун дооматтары жана Тулеевдин арызы боюнча Кыргыз Республикасынын Башкы прокуратурасы тарабынан сотко чейинки өндүрүш иши катталып, бүгүнкү күнгө карата төмөнкүлөр аныкталды. Тактап айтканда, Талгарбеков, Калматов, Асановдор суракка алынышып, Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматынын тийиштүү кызматкерлери менен көздөшүрүүлөр өткөрүлүп, атайын комиссияга берген маалыматтар тастыкталган жок. Ошондой эле тергөө учурунда күбө катары суралган Калматов түзүлгөн корутундуга ага тиешелүү бөлүгү жаңылыштык менен түзүлгөнүн билдирген жана Атамбаевдин түздөн түз бул ишке тиешеси бар экендигин тастыктай алган жок. Тулеев атайын комиссияга арыз менен кайрылып, анда Атамбаев президенттик шайлоого катышуу учурунда 500 000 АКШ долларын карызга алып, аны кайра сураган учурда карызды бербөө максатында аны кылмыш куугунтуктоого алгандыгын билдирген. Тергөө органдары тарабынан Түлеев коррупциялык кылмышы үчүн мамлекетке сатылып алынган автобустардын баасын жогорку баада алуу жана таштанды ташуучу унаалар боюнча мыйзамсыз тендер өткөрүү, кирешелерди адалдаштыруу Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 303-беренеси менен айыпталган. Ленин райондук сотунун 2013-жылдын 29-июлунда өкүмү менен ал 11 жылга эркинен ажыратылып, үй мүлкү мамлекеттин пайдасына конфискаланган. Ал эми Тулеевдин Атамбаев андан 500 000 АКШ долларын карызга алган деген окуясы Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентине шайланбаган учурда болгондугун эске алып, алардын ортосундагы мамиле жарандык тартипте каралууга жатат. Ал эми массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө жана айрым жарандарга Кыргыз Республикасынын президентинин кадыр баркын басмырлаган маалыматтарды таратышкандыгы үчүн мыйзамдын талаптарына ылайык сот органдары тийиштүү доо арыздар келтирилген жана сот тарабынан каралып чыккан. Өз учурунда Атамбаев жоопкерлер Азаттык медиа ишканасына, Идинов, Жакупова жана Масловаларга карата коюлган доо арыздын моралдык чыгымды өндүрүү боюнча бөлүгүнөн баш тарткан. Ал эми Канатбек Азиз жана Токтокунованын биринчи инстанцияга муру кабыл алынган соттук актын кайрадан карап берүү туурасындагы кайрылуусу Бишкек шаарынын райондук Октябрь райондук соту тарабынан башкы прокуратуранын доодон баш тартуу өтүнүчүнүн негизинде 2019-жылдын 25-июнунда кыскартылды. Себеби Конституциялык палатанын 2018-жылдын 17-октябрында чечими менен президенттин аброюна келтирген моралдык зыяндын өлчөмү анын макулдугу менен аныкталууга жатат деп белгиленген. Ошондой эле Сентябрь телеканал ишмердүүлүгү 2017-жылы Кыргыз Республикасынын экстремисттик аракеттерге каршылык көрсөтүү жөнүндө мыйзамынын талаптары негизинде Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынын доо арызы боюнча соттун чечими менен токтотулган жана даттанылбагандыктан мыйзамдуу күчүнө кирген. 2017-жылдын февраль айында КСДП саясий партиясынын Карасартовага карата келтирилген доо арызы Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотунун аныктамасы менен доогер сотко кайрылуудагы соттун караштуулугу сакталбагандыктан, доо артка кайтарылган жана бул чечим даттанылбаган же жаңы доо арыз кайрадан келтирилбеген. 2015-жылдын апрель айында Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы президенттин ар намысын жана кадыр баркын коргоо жөнүндө Орунбековго карата сотко доо арыз келтирилип, Аламүдүн райондук сотунун 2015-жылдын 29-июнундагы чечими менен Орунбеков интернет сайтындагы жалган маалыматтарды төгүндөөгө милдеттендирилип, андан 2 миллион сом моралдык зыян өндүрүлгөн. Бирок Орунбеков соттун чечими мыйзамда белгиленген мөөнөттү аткарбагандыгынын натыйжасында укук коргоо органдары анын үстүнөн жазык ишин козгогон. Жыйынтыгында Бишкек шаарынын Октябрь райондук сотунун 2017-жылдын 10-февралында токтому менен мунапыс жөнүндө мыйзамынын негизинде жазык иш өндүрүштөн кыскартылып, Орунбеков кылмыш жоопкерчилигинен бошотулуп, ал тарабынан бул чечим даттанылган эмес. 2017-жылы Мамбеталиев Турдукуловго карата сот органдарына жеке жаран катары доо арыз менен кайрылган жана бул корутундунун алкагында кароого жатпайт. Демек, жогоруда белгиленген жагдайларда прокуратура органдары өз учурунда экс президент Атамбаевдин ар намысын жана кадыр баркын коргоого мыйзам талаптарында белгиленген мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, ар бир жагдайларды кылдаттык менен укуктук талаанын алкагында иш алып барган. Анткени Конституциянын жоболорунда аныкталгандай, инсандын укуктары, ар намысы, кадыр баркы. Сот аркылуу корголууга тийиш жана жеке мүлктүк эмес укуктары бузулса, мыйзамдарда белгиленген тартипте келтирилген моралдык зыянды өндүрүүгө толук мүмкүнчүлүк берилген. Жыйынтыктап айтканда, атайын комиссиянын корутундусунун биринчи пунктунда коюлган күнөөлөр боюнча сот органдарынын жогорудагы чечимдери кызыктар тараптардын арыздарынын негизинде жаңы ачылган жагдайлар боюнча бузулган учурда, ошондой эле укук коргоо, көзөмөлдөө жана сот органдарынын кызматкерлеринин аракеттеринде кандайдыр бир кылмыштын курамы бар экени аныкталып, буга экс президент Атамбаевдин катыштыгы такталган шартта гана ага күнөө коюу маселеси каралууга жатат. Экинчи, атайын комиссиянын корутундусунун үчүнчү пунктунда Кой Таш айылында Атамбаевдин үйү жайгашкан жер тилкеси мыйзамдарда каралган тартиптерди жана мөөнөттөрдү бузуу менен алынган. ТНК Дастан ачык акционердик коомунун кээ бир кызмат адамдарынын жана мамлекеттик органдардын кызмат адамдарынын көмөк көрсөтүүсү менен Атамбаев Аламүдүн районунун Көк Таш айылына жер тилкесин мыйзамсыз басып алып пайдаланууда деген күнөө коюу боюнча Кыргыз Республикасынын аскер прокуратурасынын өндүрүшүндө Жазык кодексинин 319-беренесинин биринчи бөлүмү, коррупция менен катталган сотко чейинки өндүрүш иши тергелүүдө. Сотко чейинки өндүрүш учурунда чогултулган материалдарда өзгөчө оор кылмыштын белгилери бар экендигин көрсөткөн маалыматтар жетиштүү. Тактап айтканда, Аламүдүн районунун Кой Таш айылынын аймагында турак үй куруу үчүн ТНК Дастан ачык акционердик коомунун бүтпөгөн курулуш профилакторийинин объектилери менен бирге Аянты 2,7 га жер тилкесин жана Фрунзе токой чарба фондусунун аянты 0,55 га жер тилкесин ээлеп алуу максатында бийлик ыйгарым укуктарына ээ болгон кызмат адамдары менен укукка каршы туруктуу байланышты түзүү фактысы бар. Мында чогултулган далилдер сотко чейинки өндүрүштүн маалыматтарын ачыкка чыгарууга жол берилбестиги жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жазык процесстик кодексинин 160-беренесинин талаптарына ылайык жайылтууга болбойт. Ушуга байланыштуу айыптоонун аталган эпизоду боюнча Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин биринчи бөлүмүндө каралган өзгөчө оор кылмыштын, коррупциянын белгилери байкалып турат. Үчүнчү, атайын комиссиянын корутундусунун төртүнчү пунктунда Атамбаевдин тапшырмасы менен анын координациясы жана түздөн түз көзөмөл алдында Батукаевди мыйзамсыз бошотуу уюшулган. Бул иш коррупциясыз жана мыйзамсыз ыраазычылык алуусуз болгон эмес деп ойлойбуз деген күнөө коюу боюнча Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын өндүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин биринчи бөлүмү менен катталган сотко чейинки өндүрүш иши тергелүүдө. Баардыгыңыздарга белгилүү болгондой, Батукаев Азиз оор жана өзгөчө оор кылмыштарды жасагандыгы үчүн 2006-жылдын 3-августунда Чүй областынын Аламүдүн райондук сотунун өкүмү менен 16 жыл 8 айга эркиндигинен ажыратылган. Бирок экс президент Атамбаев Батукаев уюштурган кылмыштуу топтун лидери, мыйзамдагы ууру кайман атына ээ экендигине, коомчулукка жана мамлекетке өзгөчө коркунуч жаратаарына карабастан, аны жаза өтөө жайынан мыйзамсыз бошотууну чечкен жана бул багыттагы иш чараларды уюштуруу жагы Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Атакановго тапшырылган. Кылмыштуу иш чараны аткаруу үчүн Атаканов Кыргыз Республикасынын укук коргоо, сот жана мамлекеттик органдардын жогорку кызмат адамдары менен алдын ала сүйлөшүп алып, Батукаевди жаза өтөө жайынан бошотуу менен республиканын аймагынан чыгаруу жана бул багытта тийиштүү чараларды көрүү боюнча талаптарды коюп, бошотуу иш чаралары жеке Атамбаев менен макулдашканын билдирген. Урматтуу депутаттар, сөзүм курук болбош үчүн, Батукаевдин берген көрсөтмөсүнүн копиясы менин колумда. Бул түздөн түз кандай иш чаралар жүргүзүлгөнүн экс президент Атамбаевга көрсөтмө берип атат. Батукаевди мыйзамсыз бошотуу максатында Атамбаевдин тапшырмасы жана башкаруунун алдында. Бийлик ыйгарым укуктарына ээ болгон кызмат адамдарына укукка каршы туруктуу кылмыштуу байланышты түзүү фактысы бар. Мында чогултулган далилдер сотко чейинки өндүрүштүн маалыматтарын ачык чыгарууга жол берилбестик жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жазык процесстик кодексинин 160-беренесинин талаптарына ылайык жайылтууга болбойт. Ушуга байланыштуу айыптоонун аталган эпизоду боюнча Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин экинчи бөлүмүндө каралган өзгөчө оор кылмыштын, коррупциянын белгилери байкалып турат. Төртүнчү, атайын комиссиянын корутундусунун алтынчы пунктунда 2010-2018 жылдардагы Атамбаевдин бирдиктүү салык декларацияларын изилдөө учурунда төмөнкүлөр аныкталды. Атамбаевдин 2017-жылда декларациясында 54 миллион сом өлчөмүндөгү Пархатиден түшкөн киреше чагылдырылган. Башкача айтканда, 2017-жылы Пархати тарабынан Атамбаевден «Форум» жоопкерчилиги чектелген коому сатып алынган. 2016-жылдын 16-январынан тартып «Пархати» инвестициялык компания «Хуасин» жоопкерчилиги чектелген коомунун уюштуруучусу болуп эсептелинет. 2015-жылдын 8-декабрында Токтосун Түмөнбаев тарабынан «Хуасин» инвестициялык компаниясы жоопкерчилиги чектелген коомунун кайра каттоосу үчүн 247 сом өлчөмүндө акча каражаты Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин эсебине которулган. Жалал Абад облусунун Чаткал районундагы сурма иштетүүгө укук берүүчү лицензияга бонус катары каралган 1 588 000 сом акча каражаты. Бул жагдайлар Пархати менен Түмөнбаев аффилирленген адамдар экендигин тастыктайт. Түмөнбаев өзү «Терек Сай жаштары» жоопкерчилиги чектелген коом жетекчиси болуп саналат. Ошол эле учурда Жалал Абад областына Чаткал районунун Кассан аттуу жерде жайгашкан сурма кендерин иштетүү лицензиясынын ээси. «Терек Сай жаштары» жоопкерчилиги чектелген коомдун уюштуруучулары «Ака Петролиум бизнес» эл аралык «Синьцзян» соода компаниясы жоопкерчилиги чектелген коомдору жана Элмуратова Чолпон Абдиназаровна. «Терек Сай жаштары» жоопкерчилиги чектелген коомунун 2014-2018 жылдарда төлөгөн салыгы жана башка төлөмдөрү 276 миллион сомду түзгөн. «Ака Петролиум» жоопкерчилиги чектелген коому жана Касым Курбанов «Ака Инвест» жоопкерчилиги чектелген коомун мурда «Ака Минералс Эйд Майнинг» уюштуруп, 2018-жыл бул коом «Альфа Телеком» жабык акционердик коомунун байланыш компаниясын сатып алууга жана «Акылдуу шаар» долбооруна катышууга аракет кылган. Жогоруда көрсөтүлгөндөрдүн негизинде «Хуасин» инвестициялык компаниясы, «Терек Сай жаштары» жана «Ака Инвест» жоопкерчилиги чектелген коомдору Атамбаев менен аффилирленген компаниялар деген шек жаратат. Атамбаевдин 2017-жылкы декларациясында Пархатиден алган 54 миллион сом кирешеси көрсөтүлгөн. Башкача айтканда, 2017-жылы Пархати Атамбаевден «Форум» жоопкерчилиги чектелген коомун сатып алган деген күнөө коюу боюнча Кыргыз Республикасынын аскер прокуратурасынын өндүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин экинчи бөлүмү боюнча сотко чейинки өндүрүш иши тергелүүдө. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атайын комиссиясынын бул факт боюнча күнөөсү негиздүү коюлган жана чогултулган материалдар менен далилденет. Мыйзамсыз жол менен табылган мүлктөрдү адалдаштыруу максатында Атамбаев бир нече активдерди курулай минимум келишим менен саткандыгын көрсөтүп, чындыгында ал активдер Атамбаевдин менчигинде калган. Азыркы күндө чогултулган маалыматтарды эске алганда, Пархатиге жазылган мүлктөр жана компаниялар иш жүзүндө Атамбаевка тиешелүү экендиги жана Пархати жөн эле анын атына мүлктөрдү жаздырып койгон адам экени көрүнүүдө. Жазык иштин материалдарында өзгөчө оор кылмыштардын белгилери бар экенин көрсөткөн маалыматтар жетиштүү. Тактап айтканда, мүлктөр менен байланышып, курулай минимум бүтүмдөрдү түзүү, мыйзамсыз баюу, мыйзамсыз тапкан акча каражаттарын адалдаштыруу жана өзүнүн бийлик ыйгарым укуктарын материалдык баалуулуктарды алууга пайдалануу максатында бийлик ыйгарым укуктарына ээ болгон кызмат адамдары менен укукка каршы туруктуу байланышты түзүү, натыйжада мамлекеттик жана коомдук кызыкчылыктарга коркунуч жана зыян келтирген фактылар бар. Мында чогултулган далилдер сотко чейинки өндүрүштүн маалыматтарын ачыкка чыгарууга жол берилбестик жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жазык процесстик кодексинин 160-беренесинин талаптарына ылайык жайылтууга болбойт. Ушуга байланыштуу айыптоонун аталган эпизоду боюнча Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаев Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин биринчи бөлүмүндө каралган өзгөчө оор кылмыштын, коррупциянын белгилери байкалып турат. Бешинчи, атайын комиссиянын корутундусунун сегизинчи пунктунда Башкы прокуратура тарабынан Кыргыз Республикасынын Энергетика жана өнөр жай, Финансы, Юстиция министрликтеринин Электр станциялар жоопкерчилиги чектелген коомунун кызмат адамдары жана башка адамдарга карата Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 303-беренесинин биринчи бөлүмү менен Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбоорун ишке ашырууда Кыргыз Республикасынын укуктарын жана кызыкчылыктарын сактабастан, проект аткаруучу ТБЕ кытай компаниясына негизсиз артыкчылыктар берилгендиги, жыйынтыгында мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилгендиги боюнча кылмыш иши козголгон. Аталган кылмышка Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбоорунун экс президент Атамбаевдин тиешеси бар экендиги, анын өзүнүн Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбоорун Кытай Эл Республикасы менен байланышкан кредит аркылуу ишке ашыруу боюнча бардык стратегиялык чечимдерди, анын ичинде подрядчикти Кытай тарабынан тандалышына макулдук берүү, тийиштүү мамлекеттик органдардын башчылары менен ар тараптык талкуулоодон кийин жеке өзү мамлекет башчы катары өкмөт менен биргеликте кабыл алгандыгы жөнүндө Атамбаевдин саясий жарыялоосу, аталган чечимдерди кабыл алууда өлкөнүн президенти негизги роль ойношуна, мамлекеттик органдардын жана кызматкерлердин жоопкерчилик дефицитинин калыптанышы, тышкы саясатта өлкө башчысынын милдеттери жана туруктуу өнүгүү улуттук стратегиясын ишке ашырууда талаптар себепкер болгон деген саясий билдирүүсү менен тастыкталып жатат деген күнөө коюу боюнча 2019-жылдын 12-июнунда Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин тарабынан Атамбаевге карата материалдар кылмыштарын жана жоруктарды бириктүү реестрине Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин экинчи бөлүгү менен сотко чейинки өндүрүш катталган. Сотко чейинки өндүрүштүн баштапкы материалдарына ылайык, Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбооруна Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевдин төмөндөгү жагдайларда тиешеси бар экендиги аныкталган. Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбоорун Кытай Эл Республикасынын кредити аркылуу ишке ашыруу боюнча баардык стратегиялык чечимдерди, анын ичинде подрядчикти Кытай тарабынан тандалышына макулдук берүү, өзү мамлекет башчы катары кабыл алган. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн ыйгарым укуктарына кирген Бишкек ЖЭБин модернизация долбоорун ишке ашыруу маселеси башына президенттин аппаратынын бөлүмүнүн башчысы Исаковду коюп, анын кызмат каттарын Кыргыз Республикасынын өкмөт башчысына жибербей, энергетика жана өнөр жай министрин аткаруу үчүн түздөн түз жолдогон. Мындан сырткары, ТБЕ компаниясынын электр кубатын чыгаруу объектилерин курууда тажрыйбасы жоктугун, бул компанияны подрядчик катары тандоо процедурасы ачык болбогондугун аныктап, ТБЕ компаниясын тандоо жөнүндө чечимди кайрадан карап чыгуу керектиги жөнүндө Ахметованын кызмат катын атайын кароосуз калтырып, кандайдыр бир чараларды көрбөстөн, «таанышып чыктым» деген резолюциясы менен катты кайтарган. Ошондой эле Исаков 2013-жылдын 8-ноябрында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин бир нече депутаттары Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбоору боюнча кредиттик келишимин ратификациялоо жөнүндө мыйзамдын кабыл алынуусуна каршы чыгууга даярданып жатышкандыгы жөнүндө кат менен Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаевге кайрылып, Жогорку Кеңеште бул маселени түшүндүрүү жана чечүү боюнча масштабтуу иштерин жүргүзүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын премьер министрине тапшырма берүүнү сунуштаган. Буга Атамбаевдин Илмияновго жана Молдалиевке көрсөтүлгөн маселени чечүү боюнча тийиштүү чара көрүңүз деген резолюция түрүндө тапшырма берилген. Жазык иштин материалдарында өзгөчө оор кылмыштын белгилери бар экендигин көрсөткөн. Маалыматтар жетиштүү. Тактап айтканда, мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилген. Бишкек ЖЭБин модернизациялоодо бийлик ыйгарым укуктарына ээ болгон кызмат адамдары менен укукка каршы туруктуу байланышты түзүү фактысы бар. Мында чогултулган далилдер сотко чейинки өндүрүштүн маалыматтарын ачыкка чыгарууга жол берилбестик жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жазык процесстик кодексинин 160-беренеси талаптарына ылайык жайылтууга болбойт. Ушуга байланыштуу айыптоонун аталган эпизоду боюнча Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин экинчи бөлүмүндө каралган өзгөчө оор кылмыштын, коррупциянын белгилери байкалып турат. Алтынчы, атайын комиссиянын корутундусунун тогузунчу пунктунда 2016-жылдын 1-декабрында Салянова социалдык тармактардагы өзүнүн баракчасында Атамбаев Бишкек шаарынын ЖЭБине мыйзамсыз көмүр киргизүүгө жана «Рассвет» компания и «Прогресс» компаниялерге тиешеси бардыгын айтып чыккан. 2014-жылдын сентябрында акыркы жылдары бир булактан алуу ыкмасы менен сатылып алынып жүргөн «Прогресс» компаниясынын кызыкчылыктарын Атамбаев өзү колдоп жүргөндүгү жөнүндө маалымат мага жеткен. Бул убакта Кыргызстандын базарында дагы бир Жезказган энергосбыт компаниясы пайда болгон. Анын алып келген көмүрү тийиштүү сапатта жана «Прогресс» компанияникине караганда арзаныраак деп айтылган. Алардын ортосундагы айырмачылык миллиондогон долларларды түзгөн. Ага карабастан, 2014-жылдын сентябрында көчмөндөр оюнунда Атамбаев «Прогресс» компаниянын ээсине, элде аны Граф деп атап коюшат, эч кандай тоскоолдуксуз көмүр киргизүүнү убада кылат. Дал ушул жөнүндө маселе президенттин жеке кароосунда деп Артыкбаев электр станциялардын башчыларына коркутуу менен айткан. ЖЭБине көмүр киргизүү маселелерине мыйзамсыз кийлигишүү боюнча Артыкбаевге карата текшерүүлөрдү баштоого даяр болуп калганымда, президент аны ээлеген кызмат ордунан бошотуп салды. Муну тилин бекем кармай албаганы үчүн жаза катары кабыл алдым деп Салянова өзүнүн Фейсбуктагы баракчасына жазган. Мында Атамбаевдин кызыкчылыктарын коргогон «Прогресс» компания и «Рассвет» компаниялары менен коррупциялык байланыш бар экендиги көрүнүп турат деген күнөө боюнча Кыргыз Республикасынын аскер прокуратурасынын өндүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин экинчи бөлүмү менен боюнча сотко чейинки өндүрүшү тергелүүдө. Сотко чейинки өндүрүш учурунда төмөндөгүлөр аныкталган. 2014-жылы Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаев өзүнүн ээлеген кызматына жана бийлик ыйгарым укуктарына таянып, мамлекеттик органдардын жана энерго компаниялардын айрым кызматкерлери менен биргеликке укукка каршы бекем байланыш түзүп, «Прогресс» компания жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчилеринин жана ушул ишканага байланышы бар компанияларга мыйзамсыз пайда берүү жолун көздөп, Кыргыз Республикасынын Энергетика жана өнөр жай министрлигине жана Электростанциялар ачык акционердик коому ишмердүүлүгүнө мыйзамсыз киришип, аларга басым көрсөтүп, «Прогресс» компания жоопкерчилиги чектелген коомунун кызыкчылыгын колдоп, аларды Бишкек шаарынын ЖЭБин көмүр менен камсыздоого жол ачкан. Жыйынтыгында мамлекеттин кызыкчылыктарына олуттуу коркунуч жана зыян келтирилген. Жазык иштин материалдарында өзгөчө оор кылмыштын белгилери бар экендигин көрсөткөн маалыматтар жетиштүү. Тактап айтканда, материалдык кандай гана болбосун башка дөөлөттөрдү жана артыкчылыктарды мыйзамсыз алуу, ошондой эле коомдун жана мамлекеттин кызыкчылыгына коркунуч келтирүүчү жеке адамдарга жана юридикалык жактарга бул дөөлөттөрдү жана артыкчылыктарды берүү максатында бийлик ыйгарым укуктарына ээ болгон кызмат адамдары менен укукка каршы туруктуу байланышты түзүү фактысы бар. Мында чогултулган материалдар сотко чейинки өндүрүштүн маалыматтарын ачыкка чыгарууга жол берилбестик жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жазык процесстик кодексинин 160-беренесинин талаптарына ылайык жайылтууга болбойт. Ушуга байланыштуу айыптоонун аталган эпизоду боюнча Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин биринчи бөлүмүндө каралган өзгөчө оор кылмыштын, коррупциянын белгилери байкалып турат. Урматтуу депутаттар, бул эпизод боюнча тергөө тобуна атайын көрсөтмөлөрүн берген Артыкбаев Осмонбек менен Салянованын түздөн түз берген көрсөтмөлөрү негизинде мен айтып жатам. Жогоруда баяндалгандар негизинде Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жана Кыргыз Республикасынын экс президентинин статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 12-беренесине ылайык жана Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 12-беренесинин биринчи бөлүм бешинчи пунктун жетекчиликке алып, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019-жылдын 20-июнундагы номер 3138 Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевге каршы аны статустан ажыратуу үчүн күнөө коюу жөнүндө токтомунда көрсөтүлгөн айыптоолор боюнча төмөнкү корутундуга келдим. Биринчи, баардык бийлик бутактарын өз кызыкчылыктарында колдонуу, уюшкан кылмыштуу топ түзүү, анын режимине каршы чыккан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын, судьяларды, коомдук ишмерлерди, ошондой эле журналисттер менен жалпыга маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн куугунтуктоо жана репрессиялоо деген күнөө коюу боюнча сот органдарынын жогорудагы чечимдери кызыктар тараптардын арыздарынын негизинде жаңы ачылган жагдайлар боюнча бузулган учурда, ошондой эле укук коргоо, көзөмөлдөө жана сот органдарынын кызматкерлеринин аракеттеринде кандайдыр бир кылмыштын курамы бар экендигин аныкталып, буга экс президент Атамбаевдин катыштыгы такталган шартта гана ага күнөө коюу маселеси каралууга жатат. Экинчи, Аламүдүн районунда Кой Таш айылындагы жер участогун мыйзамсыз ээлеп алуу жана пайдаланууга багытталган Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевдин Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 319-беренесинин биринчи бөлүгү менен каралган кылмыштын белгилери бар. Ал Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 19-беренесине ылайык өзгөчө оор кылмыштардын катарына кирет. Үчүнчү, Батыкаевди мыйзамсыз бошотууга кийлигишүү боюнча Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевдин Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 319-беренесинин экинчи бөлүмүндө каралган кылмыштын белгилери бар. Ал Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 19-беренесине ылайык өзгөчө оор кылмыштардын катарына кирет. Төртүнчү, мыйзамсыз баюуга багытталган Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевдин Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 319-беренесинин биринчи бөлүмүндө каралган кылмыштын белгилери бар. Ал Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 19-беренесине ылайык өзгөчө оор кылмыштардын катарына кирет. Бешинчи, Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбоорун даярдоо, кол коюу жана ишке ашырууда коррупциялык фактыларга катыштыгы боюнча Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевдин Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 319-беренесинин экинчи бөлүгү менен каралган кылмыштын белгилери бар. Ал Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 19-беренесине ылайык өзгөчө оор кылмыштардын катарына кирет. Алтынчы, Бишкек ЖЭБине көмүр жеткирүү маселелерине мыйзамсыз кийлигишүү боюнча Кыргыз Республикасынын экс президенти Атамбаевдин Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттеринде Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 319-беренесинин биринчи бөлүгү менен каралган кылмыштын белгилери бар. Ал Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 19-беренесине ылайык өзгөчө оор кылмыштардын катарына кирет. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Сурооңуздар болсо, жооп берүүгө даярбыз.